Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айткан: "Эч ким амалы менен бейишке кирбейт" деген. Дегенде сахабалар сурашкан: "Вала анта я Расулаллах?" Сиз да кирбейсиз дегенде: "Вала ана илля аятагаммад яни Аллах би рахматин мин." Субханаллах. Мен дагы кирбеймин. Бир эле жолу Аллах субхана ва таала өз рахматын алса, ошондо мен киришим мүмкүн деген. Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям айтты: "Саййидул аввалин вал ахирин." Аллахтан кийинки эң улуг зат. Ошол киши айтат: "Мен дагы Аллахтын рахматы менен кирем" деген. Ошон үчүн эч качан жакшы амал кылып, мен бейишке татыктуу болуп калдым, бейиши болуп калдым деген сөз айтпаш керек. Бул жаман сөз. Андан алыс болуш керек. Куранын талиминде дагы ахырында Аллах таалам улайика муфлихин деген жери жок. Аса аякуна минал муфлихин dedi. Көрдүңөрбү? Мүмкүн алар бактылуу болушуп калар деген сөз бул. Ошого эч качан амалыңа, кылган жакшы иштериңе, иманыңа, илимиңе, Кураныңа, даватыңа, зикириңе, башка амалыңа сөөнбө. Ошо менен бейишке кетем дебегиле. Албетте балдар, булар биз себеп.